ошо карын жыйрылып жыйрылып атканын ушинтип голодный ямочканы басып билебиз да, баягы карын жыйрылып мындай тартылып ушинтип эметип турат. Акылбек менен Дастан быйыл окууну бүтүп мал доктор кесибине ээ болушат. Бала кезинен малга жакын өскөн бул жигиттер 5 жыл билим алуунун аркасында аталган кесиптин бардык сырларын өздөштүрө алышкан. Азыр болсо малдын сырткы көрүнүшүнөн анын абалын байкап, дарылоо жолдорун аныктай алышат. Турушун, турпатын карап, кандай турат, кээ бир ооруларда жаталак болуп калат, дем алуусу, ошо бир кыстай дем алып, тынчсызданып калат, температурасын карайбыз. Ар бир кесип ардактуу дегендей эле мал доктур кесибинин дагы өзгөчөлүктөрү бар. Мал доктурлар бардык дарыгерлердей эле ооруларга кылган мамилени малга көрсөтүшөт. Акылбек 10-чу классында эле дал ушул кесипти тандап алган. Ушул жылы окуусун аяктап, өзү туулуп өскөн Токтогул районунун Кетмендөө айылына барып, мал доктур болуп иштөөнү көздөйт. Эң биринчи баягы сурамжылоо, сурайбыз жаныбардын ээсинен. Эмне жеди, канча саат болду ушундай ооруганына, канча сааттан бери жатат. Ошондой эле, ошо аркылуу эле жүргүзүлөт бул. Эми кайсы ооруга баягы шек келсе, ошол оору менен дарылайбыз да, ошол ооруга каршычы. Буга чейин айылдарда ветеринарлар жетишсиз болгону маалым. Токтогул районунун Өзгөрүш айылында бул жылы дагы бир мал доктурга көбөйөт. Дастан Акжолов дагы аталган кесипти аркалап, элеттеги малдарды дарылоону максат кылган. Жаныбарлардын бейпилдиги эми кандай десем, мисалы үчүн жаныбарга айрым мамиле жасаш керек. Кандай десем, эми алып келгенде баягы уруп сокпой, жакшылап карап, мындан да мал дагы стресс алат. Ошонусун жакшылап карап, чочутпай көбүнчө. Дарыгер адамды дарыласа, мал доктур адамзатты дарылайт деген сөз ветеринарлар арасында белгилүү. Кесибин сүйгөн адам гана анын кыйынчылыктарына чыдайт эмеспи? Жылуу кеңсени эмес, мал сарайда малга кам көрүүнү тандаган жаштардын саны соңку жылдары көбөйдү. Мал доктур кесиби абдан ардактуу кесиптердин бири болуп эсептелет. Анткени себеби малдын ден соолугу, бул адамдын ден соолугу деп айтсак болот. Себеби дегенде мал канчалык ооруга дуушар боло турган болсо, андан өндүрүлгөн продукцияны, тамак ашты адам баласы ичип жейбиз да. Эгерде мал ооруган болсо, анда адамдарга ооруга чалдыгат да. Ошон үчүн адамдардын ден соолугун сакташ үчүн биз ушундай ветрастарды даярдап чыгарабыз. Аталган кесипке ээ болом деп Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин ветеринария бөлүмүнө жыл сайын 200 жакын окуучу тапшырат. Бул жерде жаракат алган үй жаныбарларын карашат. Азыр болсо мал доктурлар алдыңкы бир бутун кокустатып алган мышыкты даарылап ага жардам беришти. Мал доктурлар жаныбарлардын жакын досу сыяктуу. Мал жанга жакын адам гана бул жеңил эмес кесипти тандай алат. Акмарал Айипова, Гүлчөрө Казымкулова, Нью ТВ.